Ассалам алейкум, достор! 3x666.net сайтына катталуу үчүн биз электронный почта жазып катталабыз. Андан кийин бул жерге паролубузду жазабыз дагы, кайталап дагы пароль жазабыз. Андан кийин «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Кийинки учурларда биз только ушул катталган email почтабызды жазып, «Войти» ни басып кирип кете беребиз. Буну закрывать кылып койсок боло берет. Кааласаңыздар, сиздер мына үч чекит аркылуу «Перевести» дегенди басып, кыргыз тилине же орус тилине өткөрүп алсаңыздар болот. Трейдинг деген бөлүмдөн күнүмкү чогулуп жаткан бонустарды алып турабыз. 24 саатта бир жолу бул жерден алып турабыз. «Получила» деген турат го, ушул жерден алып турабыз. Ал эми мына «R» дегенди баса турган болсок, бул жерде бизге канча процент түшөт депозитибизден, ошол боюнча көрсөтүлөт. Андан кийин биз бул жака активация салыш керек, минимум 5 трондон баштап активация кылыш керек. Ал эми акча чыгарууда мына «Вывод» деген баскычты басып чыгарабыз. Жана мен чыгарганмын, ошондуктан азыр ноль болуп турат акчам. Депозит, азыр мисалы депозит салганды көрсөтүп берейин сиздерге. Депозит салыш үчүн мына «Скопировать адрес» дейбиз дагы, ушул жерден трон, мисалы, Binance биржасында трон бар, баардык биржаларда трон бар, Trust Wallet, Payeerден салсак болот. Минимум канча салыш керек? Мисалы, 50 сала турган болсок, 55 сала турган болсоңор, алты деп жазасыңар, себеби бир трон комиссияга кетет да. Кайсыл кошелектө болбосун акчаңыздар, Payeerди мисалы баардыгыбыз эле колдонобуз, Payeer кошелектү. Ошол Payeer кошелектү деле через сайт аркылуу кирип неме кылсак болот, акча киргизсек болот. 53 15 87. Мынакей, отправить кылайын. «Платеж обрабатывается» дейт. Демек, биз бул жерге келебиз дагы, 5-10 мүнөт күтө турабыз. Андан кийин мына «Перезарядка завершена» дегенди басабыз. Азыр бизде 1943 трон бар экен. Мына «Мой» деген бөлүмгө келсеңер, силер канча трон салган болсоңор, ошол бул жака чыгып калат. Биз канча трон салсак, ошонун күнүмдүк прибылин алабыз өзүбүзгө. Андан кийин «Команда» деген жерден өзүбүз команда чогултсак да болот. Эгерде командаңыздар бар болсо, анда мына «Перевод на базовый» деген жака ошол командадан түшкөн мындай прибыль түшүп калат, ошону основной баланска өткөрүп койсоңуздар болот. Мынакей, основной баланска өткөрүп алдык. 1943, ой, 5931 трон бар. Мынакей, достор, экранды бир обновление алганда 5931 трон бар эле менде, уже кошулду үстүнө. Бул жерибиз дагы 203 трон болуп калды. Ушул баланстан бизге күнүнө 5,5 проценти түшүп турат, достор. 5,5 проценттен «Трейдинг» деген бөлүмдү басып, получить алабыз. Андан кийин «Вывод» дегенди басып эле дароо акчабызды чыгарып алсак болот. Акчабыз чыгат, албетте. Азыр мисалы мына эле акчаны чыгарганды көрсөтүп берейин. «Подтверждать» дегенди басайын, бирок көп акча салбаңыздар буга. Активация үчүн эле 5 трон салып коюп алып отурсаңыздар болот. Мындай көп акча салбаңыздар. Так, азыр СМС болуп келет эмайлга биздин чыгарган акчабыз. Так, карап турайлы. Вывод жасадык, вывод жасадык. Азыр 4 минута мурун дейт. Binanceка котордум дароо эле, кайра эле. Азыр бир аз обновление жасайлы, биздин акчабыз бул жака келип түшүш керек, Binanceка түшүш керек, себеби биз Binance биржасына котордук акчабызды. Бир аз күтө турабыз. Мынакей, эмайлыбызга уже СМС келди, чыгарууга коюлду деп. Мына. 2,71 койдук элек. Азыр email га да келгенден кийин бул жака да түшүш керек, бир аз күтөлү. Мынакей, достор, акчабыз да келип түштү. 14 секундда дейт, 2,71 трон.